УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич 5-тен 10-дан төрөгүлө деп абдан жакшы насаат айтты да, мен ошого 100% кошулам. Муну медициналык жагынан маалымдап кете турган болсом, илгери биздин апаларыбыз ооруп атам дегенде төрө каның тазаланат деген. Демек, төрөт канды тазалайт. Бул деген сөз канчалык кош бойлуу болгон мезгилде гормондор өзгөрөт. Организмдеги керексиз заттар сыртка чыгып баштайт. Төрөт учурунда бүт организмдеги керексиз заттар, керексиз тиги микроорганизмдер, ушулардын баарынан организм кутулат. Демек, төрөт бул канды жаңылоо болуп саналат. Менин практикамда оңду төрөгөн энелер келет. Кээде тыкылдап баскан. Мен канчаны төрөдүңүз десем, оңду төрөдүм деп калат. Кээерки энелер келет, бирде экени эжелерсиңдер, бирде экени. Эмне болуп атасың? Тиги жерим оорутат, бул жерим оорутат. Өтө көп оорун айтышат. Демек, канчалык кан сиз көп төрөсөңүз, ошончолук каныңыз жаңыланган болот экен. Ошончолук сиздин гормондоруңуз өзгөрүүдө жүрөт экен. Ден соолугуңуз чың болот экен. Эми социалдык жактан алып кара турган болсок, албетте канчалык баланын саны көп болсо, калктын саны көп болот. Калктын уруусу, калк улутун, калк уңгусун улап кетиш үчүн сөзсүз түрдө көп бала төрөлүш керек. Жаштар мен фигурам бузулат деп төрөбөй калышы мүмкүн бирөө. Мен толуп кетем деп төрөбөшү мүмкүн. Жок, бул эң туура эмес. Сиз деген ден соолугум чың болот десеңиз, анда баланы 2 жашка чейин, уул баланы 2,5 жашка чейин, кызды 1,5 жашка чейин эмизиңиз. Сиздин сүтүңүз менен ошого керектүү витаминдер барат. Ал сиздин сүтүңүз менен кеткен сайын сиздин каныңыз тазаланат, сиздин жаныңыз тазаланат, сиздин ой жүгүртүүңүз тазаланат. Демек, бала 2-3 чыккандан кийин эле сөзсүз түрдө төрөткө камданып башташ керек. Мындан чыккары сөзсүз түрдө албетте жеген тамакты, ичкен сууну жана башка мен буга чейин берип келген бүт мероприятияларды кошо колдонуп турсаңыз, сиздин каныңыз тазаланат, жаныңыз таза болот. Кыргыз бекер айткан эмес, каның таза, жаның таза деген. Демек, сиз төрөт бул жаңылануу. Төрөт бул кандын обновлениясы, кандын жаңылануусу. Сиздин бүт системаңыз жакшы жакка өзгөрөт экен. Ошон үчүн көңүлүңүздөрдү ачык коюп, төрөткө даярданыңыздар, көбүрөөк төрөңүздөр. Эң сонун ден соолукту чыңдайм десеңиз, баланын санын көбөйтүңүз, өзүңүздүн ден соолугуңузду чың кылыңыз.